COVID-19 коронавирустук инфекциясы менен күрөшүү боюнча республикалык штаб 16 август саат 10:00 карата бош орундар боюнча маалымат берди. Маалыматка ылайык, Бишкекте жалпы 618 бош орун бар. Улуттук госпиталь, мобилдик госпиталда 93, республикалык наркология борборунда 83, республикалык клиникалык инфекциялык ооруканада 65, улуттук госпиталдын Улуу Ата мекендик согуштун ардагерлери үчүн 58, номер 2 клиникалык төрөт үйүндө 57, улуттук госпиталдын урология корпусунда 50, Аскер госпиталында 40, улуттук эне жана баланы коргоо борборунда 38, Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын фтизиатрия борборунда 38, Чүй облустук бириккен ооруканасында 39, улуттук онкология жана гематология борборунда 30, улуттук кардиология жана терапия борборунда 25, улуттук хирургия борборунда 2 бош орун бар.